Жакшысызбы, эже? Жакшы. Бул сууну эмне, ичкени алып атасыңарбы? Ооба, ичкени. Бул дарыянын суу да. Дарыянын суу? Суу жок да бизде. Жокпу башка суу? Тунук суубуз жок да бизде, суу чыга элек, мотор бузулган. Муну кантип тунутуп ичесиңер анан? Ооба, тунуп, азыр алып барып койсок, тунутпуз. Ичкени, кирге, үйгө, идиш аякка полный ушуну иштейсиңер. Ушул эгинибизге да ушул. Суу бул постоянно ушундай келеби же? Жок, ушундай келет. Же мындан көп көп дагы келеби, көбөйөбү? Көбөйөт кечинде, бул кечинде айдайбыз, бул жака көбүрөөк. Азыр каналда бар, үстүнө чыкпай эле. Каналда бар. Каналда деле ушундай, бирок ылайка. Ылайка каналда деле. Каналда деле ушундай. Азыр суу жок, кыйналып машина менен ушундай алып кетебиз. Баткен. Боз Адыр айылы. Баткен шаары. Боз Адыр айылы. Боз Адыр айылында. Айылында, Кара Токойдо ушундай деле. Кара Токойдо ушундай, моундай ылайка суудан жашоочулар ушундай суудан Биздин ичишет. Грантта тунук суу чыгат эле, ал мотор Тунук суу бузулгандан жок. бир айдан бери ушул сууну ичип атышабыз. Эч ким эме кылышпайт бизге, же суу чыгат дешпейт. Балдар ооруп, эме болбой атабы анан, эже? Жок, тунутуп.